Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер жана көрүүчүлөр! Кыргыз тили кылымдарды карыткан, аны эч ким өчүрө албайт тарыхтан дегендей, ал тарыхтын байыркы түпкүрүнөн агып чыгып, нечендеген кыйынчылыктарга карабай, келечекти көздөй татыктуу жол улап, мамлекеттик тилге айланды. Ата бабабыз бизге көөнөрбөс сөз казынасын мурастап кетти. Аларды окуп үйрөнүү аң сезимибизди, билимибизди, тилибизди байытуу биздин милдет. Кыргыз тилибиздин сөз казынасы боюнча дүйнөдөгү башка тилден эч калышпайт. Ысык Көл облусунун ички иштер башкармалыгы өздүк курам арасында мамлекеттик тилдин толук жана кеңири колдонулушун камсыздап келет. Башкармалыктын жетекчилиги мамлекеттик тилде иш алып барууну үзгүлтүксүз жүргүзүп, жыйындар залында мамлекеттик тилди колдонуу боюнча ар дайым иш чараларды өткөрүп турат. Саламатсыздарбы, милиция майор Мялов. Саламатсызбы, лейтенант милиция Абдыкадыров. Да, я слушаю. Биз мыякта патруль болуп атканбыз. Коомдук жайда семечке чагып. Бул кичинекей балдар, меймандар келет, ошону көрүп тура да. Хорошо, жигиттер, кечирип койгула. Азыр бул жерди акырын тазалап коеюн, ошо ойлонуп кеткен турбайбы. Силердин кыргызча кайрылдыңар дагы абдан жакты да. Ооба, Кыргызстанда жашап, кыргызча билиш керек. Кыргызча билбесе уят. Жакшы, жигиттер, анда чоң рахмат. Мына ушу кыргызча кайрылганыңарды дагы баалап, азыр бул жерди мен сонун тазалатып коеюн. Рахмат. Всё. Мыктысыңар. Саламат калгыла. Э. Эми, кесиптеш, жумушту барып уланталык. Мейли, жарайт.